Elдің жолын бекітпең, ажым. Керегі жоқ. Зачем? Нараққа барғанда дағы İkramcan kelingde toz olası deyçi. Ya erkeğe ekan yol bergensiz dep prямо 5'ke orası. 17,5 gektar. Moment qarab qaldıqda bu nöktör deyçi. Mesela bari satып жоқ qılat bolçu. Uştuqların demila turgan jeri жоқта. Birde pansionat жоқ. Je bir sanatoriy жоқ, eşdeme жоқ da. El taş jolda qalbaş керек. Janagı Mamırova oxşapçı. Kışı menen lay bolup batqaq bolup silakat bolup жатып ko. El kışı menen söktü. Gördünüz mü? Олардан мас шыққан. Жол нақысын беріш керек те. Зачем? Нар жағы біле жетішту екен. Қарат етті, 1 гектар жері бар екен. Жолды тосқол, жолдың үстінде сарай. Малқана. Сізде ешқандай птичий права жоқ сізде. Бұл генплан бойынша жол сіздің ақыңыз жоқ деп мысалған, жашағанғанша. Так, фасадтар бүту тарапта қаласа. Емлері қойылып бүтті. Так. Лотоктар қойылды. Демелері қалды. Тротуар. Соны қылып жасай берсін фасадтары. Қанша жолда расширение бар? 24. Так, қачан басабыз? Америка баш асфальтта. Семетей ғана. Семетей. Қачан басабыз асфальтта? Жоқ, қачан басабыз асфальт берейін? Қачан? Оны ал. Тазалық қал, тазалық. Тазалыққа бер. Қачан баштатабыз? Так, Өмірәлі Абдуалич, контроль қалыңыз. Мақұл ба? Ова, фасадтарды. Тезірек баштай қалар. Уже ертең жол ашылса, еметіп қалар. Мақұл ба? Так, моғында фасады жоқ, моғында фасады жоқ. Тезірек баштай өш керек та. Фундамент алына тұра. Қанша жыла тұрған болды фундамент? Респект. Жоқ, моға қанша жыла тағы? 1,5. Ова. Assa su keneyem bolup. Tak, yemi siz architector. Yemi onu dizayn işlep berişimiz gerek. Az var alıştı, yemi kalgan biz özü alış gerek biz. Özümüz alıp sonun kıldı, çeyin tazalap, öyle bir fasat işlep çıkıp, o yemenin arıqtın boyuna platformный стена koyup, сетка сияқты қылып тартып. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Ол жағындағы соның қылып техника жүйе тұрған қылып тегіздешіміз керек. Уже фасадтарын оңдосын, фасадтарын оңдоп забор қылысын. Түсініңіз бе? Забор қылысын. Монда қылып өздері білешет бұлар. Заборды қойып, фундаментін қойып, пескоблокмен ұрып, татынақай қылып қоздып, тәйті чейін алып бара берсін. Жолды уже біз жасаймыз. Түсініңіз бе? Замирек Пашевич, заезді берсек келе болады. Да? Темелі каналдың үстінде өтші. Кейін бұлардың бардығын сөндір қалмаш. Вақтардың бары формовка қылыш керек. Білесіз та? Формовка қылып, соны қылып бұтап қойыш керек. Заборларын рұқсат беріш керек, архитектор. Көрдіңіз бе, олар ремонт тұрбаш керек. Қазір күнден күнге уже күн суы баштайды. Мұнда уже августтың бүгін қанша соғып қалды? 5 соғып қалды. Дағы бір 15-20 күн уже суық түшіп, уже бетондар ақырын құрғап қалады. Ошоға чейін оларға бүт барына жителермен сөйлесіп, рұқсатты беріп, Замирек Пашевич,
фундаментин куюп, заборун куюп тосо бериш керек элчи. Чозбогула уже бүттү, жумуш бүттү. Бүгүн бергиле. Теңден баштап уруксатты бергиле. Эмете берсин, заборлорун куя берсин. Фундаменттерин куюп, макулбу? Мына карачы кандай сонун болуп калды. Кара ачылып, сонун болуп, карачы мына. Кырып, тазалап алып, могу жактычы либо асфальт төшөшүбүз керек, либо жолду тегиздеп туруп, щебенка чачып коюшубуз керек да. И каналдын бойлорун, Атакайгы тектен баштап подпорный стена куюп, сетка кылабызбы, же решетка кылабызбы, кандай кылабыз, варианттарын бергиле. Машинада азыр эскиден ташап койдум, алып келе албайм. Ал ошол жака барабыз. Ооба, тезирээк кыймылдаш керек, тезирээк балдар. Так, бул жагычы. Бул жагда ошо даяр сулар. Мусты да алып чыгыш керек. Ажагы жакта карасаң эмеси бар. До конца жакка ачылат. Эмеге чейин, Маскомго чейин. Макскомго чейин эмес, ага чейин үйлөр бар. Жана Планета электрония кемелер бар. Азыр ал жака барабыз азырчы. Ооба, сиз кыйналбай эмеге бара бериңиз, мэрияга мен барып калам. Биз али 2-3 саат басабыз. Мэрияга өткөрүп бериш керек да. Зачем профсоюзга? Зачем управ делами? Элге бериш керек да, шаарга бериш керек. Мону карачы мына. Булар баары жеке менчик өтүп кеткенби? Булар уже сусмадай болду. Я. Кетилерчи. Алды. Ошол забору менен Шуну мэрияга өткөрүп бербейсиңерби? Как раз мэрияга пансионат керек. жерде вызовды өзгөртүп. Ошону эл дем ала турган жер жок да. Алейкум ассалам. Каяка барып дем алат буларчы? Могу баары карабайт да, моюнчу, допустим. Ну, эмеге мэрияга берсе, карайбыз, суу коебуз, багын карайбыз. Тети мусорун карап толуп кетти ушу антисанитария. Жол келбей да тегиз менен. Эмне алып айтасыңар? Нургазы. Ал мусор терип жүрөт ана жактачы. Я. Тети тазала. Калса ошол жерде. Ачып жөнөтөсүң. Тер өзүң. Профсоюзгачы момент карап калдык да, бул мөктөрдүчү. Мисалы баарын сатып жок кылат болчу. Бардыгын сатып жок кылат болчу. Момент изелиш. Бул жерде урматтуу президентибизди, урматтуу генералыбызды, анан Камил Түмөнбаевдин эмеси көп да, эмгегичи. Эмеси талкалап сатып жок кылып калды болчу да. Ушул жерди бизге бериш керек да, мэриягачы. Танакай кылып, оңдоп, кооздоп, мына ушуну эл дем алып болчу да. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Менин атым Чынара. Биздин кызыбыз Асанова Фатима 5 жашта. Ушу 1 жылдан бери Оле деген оору менен ооруп келет. Ушу Фатиманы дарылатканга мүмкүнчүлүгүбүз жетпей аткандыктан сиздерге кайрылып жатам. Урматтуу кыргыз элим, кайтекер карабастан 50 сом, 100 сом жардамыңыздарды аябай жардамдашып койсоңуздар, бизден болбосо да Аллах Тааладан 3 эселеп, 5 эселеп кайтсын. Бала ооруса энин жүрөгү ооруйт экен. Кызыбыздын ар бир күн ооруганы, ар бир түн ооруганы биз үчүн өтө кыйын болуп атат. Сиздерден суранарым, ушу бизге жардам кылып коюңуздар. Кызыма кетчү операцияга $8,000 акча керек болуп жатат. Сиздерден суранарым, кызыма жардам берип коюңуздар. Бизге жардам колун сунам дегендерге Мбанк 0401 Шарипа деп чыгат. Өзүмдүн апамдын картасы. Ал эми Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 7240 Элдиар деп чыгат. Өзүмдүн иним азыр Россия өлкөсүндө такси болуп иштеп келет. Кошкон салымыңарга бизден болбосо да Аллах Тааладан кайтсын.
Жоқ, бұл ертең жауат та бұларчы. Я. Жоқ, бұл ертең о жауап қойыпты. Заборын тосасыңар бұ, тегер етіп? Проекті бар. Қосылады да бұлар. Мо ел қаяқмен кіріп шығады. Өзбекскийда жарып өтсе болады, мұны домодықпенен жарып өтсе. Жоқ, домодық ертең тосылады да, болды. Ертең забормен олар бұл құрчайды, болды. Домодыққа достып жоқ. Ел қаяқтан кіріп шығады, маяқтан кіріп шығады. Осы ақтан кетсін, достып, Домодықтың жері. Бұлар да сілер жеріңер. Қанша жер бар екен бұл жерде? Hazır 17 жарым. 17,5 гектар. 17,5 гектар. Қайтарып қалғаны өзі. Ай. 2 гектар қайтарып. Я, 2 гектарын қайтарды. 2. 33 посойдың үстіне 5 гектар алып 33 жасқа берді. Ай. Ана саташап тұтқаны қайтарды. Тұрағыда салынбап тұр бұл? 2 тұрақ жер бар екен. Бұзып салыш керек. Решет алacağız. Все, хорошо. 17,5 гектар. Неме Айзада? Ушуну президентке кат жазбайлык ба, кат даярдабайлык ба? Ушуну бизге берсе сонун болот эле. Азыр эмнеге дадыкайтам да? Уштуктардын дем ала турган жери жок да. Бирде пансионат жок. Же бир санаторий жок, эч неме жок да. Şu elin adından kaç yazbaylık ba? Turabı jigitler. Bekir lazım bunda çok buluşat hazırçı. Хорошо, что вы мне взялись, а то bunda satıp çok buluşat болчу. Соны кылып пансион кылып турат болчук да. Мына шаардыктар чыгып дем алат болчу, парк кылат болчу. Дем ала турган жер жок да биздечи. Шаарда ошто дем ала турган жер жок. Полностью распродали. Эчтеме жок. Именно Акбуранын берки бетинде эчтеме жок. Мына жакта эми Токтоо паркы бар. Жанагы Наваи паркы бар. Тиги кайсы парк эле тиги? Я. Мэрим 3 парк бар. А эменин Акбуранын берки бетинде жок да. Именно ушу жер зона отдых болуш керек да. Тем более 17,5 гектар. Мына жердеги эл, мына жердеги эл. Дом отдыха менен кирип чыгып атабы? 3 үй. Так, эртең бул дом отдых тосот буларчы. Тосулат. Булар эч жактан доступ жок болуп калат. Ошон үчүн биз кайгынан жолдашыбыз керек. Көрсөткүлө. Так, могу эмени водохран зона ачып атат булар. Туурабы? Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай жакшысызбы? Жакшы. Була чыгат тынчпы? Жакшы, Алла. Бул жакта ачып атасыздар ажабы, а? Моя карап коеюн, азыр кайтам. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Мына жол бар экен го бул жакта. Я. Ну все, болду. Азыр жолду да качабыз, и водохран зона ачылып атат. Жок, мынаучу. Жок, мына арыкчы. Арық бұяғы жоқ арық. Бұяғы арық жоқ. Жоқ, телевидение, телесектор. Все болды, түшүндүм. Мына варатан алың, срочно. Ооба, срочно. Бүгүн эртең таптаза кылып жолду ачып койгон экен, түшүндүңүзбү? Элдин жолун бекитпең, ажым. Кереги жок, зачем? Наракка барганда дагы Икрамжан келиңде тосуп аласыз, дечи. Я эркек экен, жолду бергенсиз деп, прямо бешке барасыз. Бір ауыз айтуды, о дегенім жоқ, а? Прямо бешке барасыз, амла. Значит, siz беките бересиз жолуңузду, болду. Siz жолуңузду беките бериңиз, эч кандай сизге каршылыгыбыз жок. Жолуңузду бекитип, заборуңузду бериңиз. Биз нал жактагы эл бияк менен каттап болот, могу жолду. Макулбу? Рахмат чоң сизге. Давай ишиңизди жасай бериңиз. Салам алейкум. Салам алейкум. Болду, мэр ачылды, маселе чечилди, туурабы? Только сизге техника керек экен, тезирээк тазалаш керек. Бұл яқ жеңген, бұл алды. Ооба, алдырасыз, а? Канча гектар жер бул жерде бар? Укмуш чоң экен, э? Я. 10 гектардай чыгат. 10 гектарга жөн. Я. Bir uşkatının üzerinde. Ortada bir uşkat var. Ортодо бир эле бышка бар экен. Бедапай экен. 10 гектар ушуну тактагылачы. Эми осы кат жазалы берсин бизге жеринчи. Туурабы? Мен элди каяка алып барам? Күндөн күнгө көйүп атабыз. Күндөн күнгө день за днем больше жер жок.
Мына кара, бул жерде 10 гектар, нар жакта 17 гектар, 17,5, 27,5 гектар жер жатат. Центрде. Салам алейкум, кандайсыз? Жакшыбы, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр. Анда да жакшы ажаба, жакшы. Кандай өзүңүз? Башка тынчпы? Ажаба мына жолду кеңейтебиз да, аларды алып коюңуздар, макулбу? Аларды алып, ана могу контейнер кимге караштуу? Мурат, айтасың, алдыртасың. Макул ажаба, жакшы. Могу жолго не болгон бул? Туалетпи? Я. Вот түшүндүм, алсын, алдыргыла. Это что такое? Закончим же как новая линия. Когда закончите? Сегодня. А и кучу сторону, кучу кундин. Так, эми булчу. Мына көчө бизде расширение болот. Бул көчө азыр бир тетиге чейин бир алып келип алалы. Асфальтка чейин. Салам ажеке. Кандай жакшысызбы? Азыр да экинчи көчөбүз кайсыл? Жанагы ача турган жерибиз. Азыр могу жерге чейин бир келдик, туурабы? Анда мындай кылалы. Ате демеден келдикпи? Так, анда мындай кылалы, жигиттер. Жаныбек Башевич, архитектор, кадастр. Анда мындай кылалы. Азыр биз тиги Шакировадан 1 километр 700 метр келдик. Бир жетип келдик. Кудай кааласа бир 3 күндө асфальтын басабыз. 3-4 күн асфальтын бассак, асфальт басылгандан кийин анда мына тетиги машина келет атпайбы, ак машина. Ушул жерден дагы 2 километр ченегиле дагы эмесин коюп бергиле. Расширениясын коюп бер. Ооба, расширениясын коюп бергиле дагы. Ооба, бүгүндөн баштап акырын эме тазалай баштай берелик. А то успеть этпей калабыз. Азыр август, сентябрь, октябрь. Асфальтка успеть этебизби? Ошону караш керек да, эл могу таш жолдо калбаш керек. Эл таш жолдо калбаш керек. Жанагы Мамырова окшопчу. Кышы менен лай болуп, баткак болуп, силакет болуп жаттыкпы? Эл кышы менен сөктү. Биз ошону карашыбыз керек. Если 2 километр проделеем, успеть этсек 2 километр жасаш керек. Жетишсек. Эгер 2 километр жетишпесек, анда 1 километр кошуш керек. Ошону өзүбүздү карашыбыз керек да. Ооба. Түшүндүңүз да. Азыр допустим узартып алсак, жетишпей калса кышы менен эл бизди сөгөт да. Ошон үчүн эме өзгө чамабызга карап туруп жумушту башташ керек. Либо 1 километр, либо 1,5 километр, либо 2 километр. Ну сиз 2 километр коюп бере бериңиз, 2 километр коюп берип, акырын иштерин баштай берели. Макулбу? Давайте. Ассаламу алейкум. Ажеке кандай? Жакшыбы? Ва алейкум ассалам. Бул иштерди оңдой бербейби? Аяктан оңдой бербейби? Тамла? Убакыт кетип атат да. Так. Значит, азыр тетияктан баштап 1, 2 үй бар экен. Ошондойбу? Мода үйбү? Же 3 үйбү? 3 үй бар экен. 3 үй. Так, эме, Рыспек, көрдүң, 3 үй. Ооба, расширение 3 үй. Так, бу жерде генплан боюнча жол бар беле? Генплан боюнча жол. Все ачыш керек. Салам алейкум. Жол ортосуна куруп алыптыр. Я. Эме, Мурат. Жол ортосуна куруп алыптыр. Я. Карасууга караган жерде. Так, могу жолчу. Бул жолдо бар, ошол жерде экинчи көчө чыгабыз. Ассаламу алейкум. Учаштык, а? Ажаба, саламат. Так, ошондо бизде бул мына көчөнү ачабыз. Парабат этебиз, туурабы? Так, бул жагында дагы барбы? Бул жагында.
Bir köçe var. Toz oluşkan. Все болды. Так, архитектор. Бүгін келіп іштеп кеттіңдер. Так. Эми жеке менчикте. Емес бирок жол отуп мисалы. Генплан боюнча жол. Так, карагыла. Карайлы. Эгер нар жагында үй боло турган болсо, эметсин. Карап көргүлө. Эгер жашай турган шарты жок болсо, анда Енесайдан жаңы үй. Бир коробу. Та, анда бир короб ажаба? Жо эки кожолук жашайт да. Эки семей жайт. Андачы мына чекесин алып туруп муларды көчүрүш керек. Мояка тийбеш керек андачы. Замирек баш, көрдүңүзбү? Экөөнүн тең, ооба, экөө тең, эки кишинин тең эметпей, анда мо жагын алгыла. Мына, көрдүңүзбү мына? Мына, мону көчөдөн киргенде мо үйдү алгыла дагы. Ооба, либо Аккурат турбайбы? Мына аппаратдан мындай түз булак койсо керек. либо ошондой карайсың. Мага деле тийбей койсо. Макулбу, чтобы эки киши эме этпесин дегеним да. Тетиги баратадан, карап көрөсүңөр. Карап көргүлө. Макулбу? Все, жолду ачыш керек. Андай жакшысызбы? Өсө жакшы. Ажа, мен шаардын мэримин. Токторбаев жеңиш. Бул менин коллегаларым мэрия. Азыр өзүңүз көрүп атасыз, Жумабаева көчө расширение болуп, жолду асфальттап атабыз. 22 метр. Так, ошону менен бирге, ошо жерге мына жактан чыккан жолдорду, второстепенный жолдордун баарын ачып атабыз. Баарын жолу ачып атабыз. Могул жер сиз отурган жер, бул жер генплан боюнча жол болчу. Эми силер күнөөңөр жоктур, может күнөөңөр барды, мен аны билбейм. Факт точно жолго салып алгансыңар ала. Жолго. Могул жер расширение болот. Азыр мен орун басарым Замирек Байшевич, орун басарым бар мынакей архитектор Рыспек келип чене берет аба. Түшүнүү менен жолду ачып бериңиздер, жолду ачып бериңиздер. Документтериңерди карайт, эгер жашоого шартыңар жок болсо, көчүрүп чыгып кетебиз, үй беребиз ажаба. Түшүндүңүзбү? И мына мапта, кана мап. Чоң үчөөңөр иш алып баргыла. Квартираны ким бул жерде? Ажаба, төртөөңөрдө чогуу иш алып баргыла, макулбу? Могул жерлерде расширение болуш керек экен, Мону алсын. Мону алсын бүгүн, түшүндүңөрбү? Өзүчө неме? Ушул жерден баштапчы, ошол жерде бир караш керек экен. Мына бурчтан баштап, мына жагына карагылачы, расширение. Бул кете бир. Жанагы экөөнүн мындай кесип. Ооба. Бияк чоң көчө экен да, значит, тигилер чыгып алган. Моголдор деле чыкканда, көрдүңбү, эски забор строениясы. Моғында қарағыла. Көрдіңізбі, моғылардан аш шыққан. Жол нақысын беріш керекті. Зачем? Нар жағдылы жер түшті өкен. Жер бұяқта шун жеке мұна қарач. Өте қычы мұна қара. 1 гектар екен. Моғылар сандықтарында ішкерге апырсын, Мұрат. Қарач мұна отындарын, сандықтары, мотетік мұсыларын болын ішін апырсын. Ақыл бұл? Так, көрсетіңіз. Моғалардағы полный алсын, до конца. Көрдіңіз бі, жүргілер? Қарап, көшіге шығып алды. Контейнерді алғыла, решетканы алғыла. Қараңыз, бүт көшіге шығып алған. Тосып. Оны көрдіңіз бі, моғаларды алсын. Мына көрдіңіз бі, мына мода көчіге шығып алған, тәйтэқа чейін, стуорына чейін алынсын. Көрдіңіз бі оны? Мына көрдіңіз бі, мына тәйтэқа чейін алсын. Үйінің стуоры бияқта тұрады. Мода шығып кептір, көрдіңіз бі мұна кен? Мына мойда шығып кеткен, мына көшеде тұрады. Қара, чоң көчені тартылып кішілік еліп қойып тұрған. О гаражды алғыла, о навесті алғыла. Архитектор, бұлар бар мыйзамсыз тұрауы? Мыйзамсыз. Келіп бұсақ болады. Ешқандай мыйзам бұзу жоқ.
Buların özlerinin emesi jeri tetisi orada nar жағынан başlap. Ескертусіз келіп тұрсақ. İçeri işi kengir eкен şu. Так, навесті de algıla. Karama onu. Onu alıp tete çeyim mına soruna çeyim boşalt koyun onu büt alsın. Kara tete 1 hektar jeri var ekan. Moğollarda aldırыңыз bugün. Düşündünüz mü? Koy bolsun bu yakka jolga. Ştraf salgıla. Tetega bazaga aparып oңдосын. Kara çoğun jolu tosуп alыптыр. Так, бұл жағында қарайсың арандар Рысбек, а? Так, могу жолда қараш керек екен. Қара, бұл жақта шығып кеттір. Так, аз жаңағы осы жерге барабыз біз. Мына моғында алыш керек екен. Көрдіңдер ме? Как раз мына переулок бұрылған қанша. Мына тет жақта үйінің сторы менен көрдің бе мына? Мына бушқа чейін. Полный мына қарап көшені. Почти 3,5 метр шығып алыптыр. 4 метр шығып алыптыр. Емені, алма бақ, емелерін барын үйдің сторы тап-таза қылып бәтке жолдың ақысын астсын. Шының көрі бі? Мореки кім ремонт жасап отыр? Үйдің ішіне алып келіп ремонт қылсын. Я, ошонда бұл дағы жолда құрылып тұра ғой? Все, түшіндім. Я, жол. Генплан бойынша жол. Видите, вот шундай да. Мынакей жолды сарай. Қанша мал байлаптыр? Мына көрдің бі Жұмамеден? Жолды тосқол, жолдың үстінде сарай. Малқана. Aşı yolda tosup naves sallı Все düşündük. Хорошо. Ağzı sırttan çıkıp görelim. Ama truba yok ama. Buna gördün mü buna? Keyin ulağan. Evet gördün mü buna? Eski stроение, жаңа stроение. Oşoğa çeyin alasınlar. Makul bu? Şimdi için bir iki adam deyip de etrafına aylanıp geliş gerek bular. Bravo. Onu kança расширение kaldı? Bir 6 metre bulu mu? Ya. Ceke. 7-8 bağız var. Gemplan boyunca jol. Mına jol eкен да. Ошондо бүрү келет экен да, полный целиком. Бул жерде канча сотук? Документи барбы жокпу? Документ бар. Жоктан бул абысман документ тапшырган болчу. Жолда бұл қайра тоқтат бұл. Тура дейм, жолда ава. Жол. Так, бұл кишини канча үй биле жашайт бул жерде? Канча семья жашайт? 2 семья жашайбы? Канча киши? Азыр кызым 3 баласы менен, мен аялым менен 2 улум. 7, 8 kişi жашайт экенсиң. Бүтүрдүк. Yok bunu açık gerek acaba yoldu açık koyuş gerek de elin akısı da bul. Karan sizi bir uyda elde etaktan bir aylanıp çıkıyor şuradan. Kanday kılar bu kişi yanında Enes'e koşup çıkıp ötüyoruz diye üy vereli. Acaba hazır Moğolista'nın reisine Murat. Tak buna arkitektir. Buna ben orun basarım. Tak Hakim Canoviç. Buna bala ben orun basarım daha bir orun basarım var. Салтанат Абдулаевна деген чогуу келесиздер менен сиз менен сүйлөшөт. Эгер кааласаңыз, эми негизи сиздин жашап турган жериңиз мыйзамсыз. Сизге без суда, без следствия эле сизди көчүрүп, чыгып, бу жерден сразу выселение кылып туруп, биз жолду ачып коюш керек да. Сиз эч кандай птичий права жок сиздечи. Бул генплан боюнча жол сиздин акыңыз жок деп үй салган, жашаганганча. Сизди жөн эле келип эле атыңыз ким? Muhtar. Muhtar aka dep эле жүктөрүңүздү потерге салып көчүп алып чыгып коюш керек. Ошондой кылса болот сиздичи. Но документиңиз жок. Мен мусулманчылык туура келбейт. Ошого бул мен орун басаларым иштейт. Кааласаңыз доңго көчүрүп чыгабыз. Кааласаңыз тети Энесайга жер тамга көчүп чыгып кетесиз. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Ооба, все болду. Так. Алма спит он, как всегда. Куда? Трансформация. Место покажешь, я тут сам сказали нам, место показали, Так, мына көрдүңөрбү жол өзү мына.
Eski liniya застройки. Gördünüz mü aka? Buna eski liniya застройки. Onda turат mı? Buna şu boydan geçiş gerek. Gördünüz mü? Te kaçayım mı? Ava, bu bizden yer boş gerek, değil mi? Kim? Mirlan. Bunu takta berçe. Kadastr men, Adalet. Bunu takta belgileç, bu bizden yer bolsa gerek. Bizden yer, qara, bu başka bir örnek olgan davun öyle kurup koyup koşuyor. Ava. Munisipalitetin yeri mi olacak? Takta belgile, eğer kalasa tekişini şöyle köçürüp koştururlar болады. Eğer teka barbayım deseçi. Yok, bu email oturgan bolsa patsansan yıldır koşaktalar болады. Да. Все болды. Теперь ылды түшүп кетебиз, а? Карачы, ары полный да, кара. Тазалаш керек, кара. Ертең суга такан 20 сантиметр чыгып кайткан алчы. Жок дегенде 1,5 метр болуш керек.